Туугандар, Талас шаарынан, Жетиген районунан бир бөлмөлүү батир, биринчи этаждан под бизнес сатыкка чыгып жатат. Мына, сиздер көргөн темир эшик квартирага карайт. Оптика, ошондой эле Улан бөбөктөр дүйнөсүнүн артында жайгашкан 49-дом. Дарегине көңүл буруңуздар, Нуржанова көчөсүндө жайгашкан, Манас көчөсү менен кесилишет. Ортоңку экинчи подъезд, Хан сарайынын артында жайгашкан ушул дом, туугандар. Автомойка жагы менен келсеңиздер болот, жанында медучилище жайгашкан. Же болбосо, туугандар, двор аркылуу Хан сарай жагы менен да келсеңиздер болот. Подъездден киргенде эле ортоңку эшик, 17-квартира. Үйдүн ичин сиздерге толугу менен тартып берели, видеодон алыстабай туруңуздар. Бул жагы, туугандар, душевая, санузел. Ал эми бул жагы, туугандар, зал. Үйгө ремонт керек, бирок, туугандар, сиздер көргөн темир эшик ушул залда жайгашкан. Өзүңүздөр көргөндөй, кенен. Ишкана кылып же болбосо бизнес ачып баштасаңыздар болот. Базарга жакын, жолдун эле боюнда, туугандар. Ал эми бул жак болсо кухня, таза суу бар. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 30 000 доллар сурап жатат, кеми бар дейт. Ушул видеого номерин калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып коюңуздар, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.